Ассалам алейкум, достор, кандайсыңар? Бул Каракол шаары, Коёнкөзов көчөсү. Бул биздин биринчи мектеп. Бияк биздин архитектура. Бул жер биздин парктын оң тарап жагы, Тыныстанов көчөсүнөн бери кирген жол. Мына ушул жол буякта буюрса толук реконструкцияга даярдалып жаткан кез. Буюрса, бул жолубуз жасалып берсе дагы, шаарыбыздын инфраструктурасына абдан чоң салым болот. Чынында эле мен ушу тартып жетишпей калып атам, достор. Азыр да бул жер жасалып атканын билген эмесмин. Азыр өтүп баратып көрүп калып, токтоп, сиздер менен бир бөлүшүп коеюн деп чечтим. Урматтуу достор, Каракол шаары өнүгүү жолунда жалпы салымы бар адамдарга, кызматкерлердин баарына чоң ыраазычылык. Анан эң биринчилерден болуп биздин өлкө башчыбызга чоң рахмат, шаар жетекчилерине чоң ыраазычылык.